Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Менин үстүмөн арыз түшүптүр, агитацияны алдын ала баштады деп. Баягы менин Инстаграм баракчамда бир видео бар, көрсөңөр керек. Ошол видеодо тойго келген коноктор, менин досторум, тамада колдойбуз деп айтып аткан видеосу бар. Ошого арыз жазышыптыр. Ал жерде менин конкреттүү түрдө сөзүм бар, бул жерде саясат жок деген. Ошого карабастан элим баягы өзү мага колдоосун көрсөтүп, колдоом бар экенин билдиргиси келген да. Бул видеодо эч кандай мыйзам бузуу жок. Анан баягы ошол менин үстүмөн заявление жазган адам, бул эми мен түшүнүп атам эмнеге жазганын менин үстүмөн заявлениянычы. Анткени көп кандидаттардын мен каерден коерумду билбей, жүрөктөрү түшүп, байкуштар жаман болушту да, кыйналыпчы. Анан менде бир эле ой бар да мындайчы. Дагы бир жолу айтып кетейин, кеп менин кыйындыгымда эмес, мен ал жөнүндө ойлонбой элем. Мен ойлонуп аткан себебим, ушу 90 депутаттын 80%ы мурун эле округдардан келген да. Баягы кыргыз элинин өзүнүн балдары, жанагы жергиликтүү шайлайт го, орду ордунан шайлап, бул биздин бала деп добуштарды бересиңер го, ошолор да буларчы. Анан мен ойлогон себебим, мисалы, булар азыр шайлоодон коркуп атат да. А эмнеге коркот? 4 жылда ошол Кенедей округуна, эми округда 140 000 адам жашайт экен, туугандар, элестеткиле. Эми даже макул, мурунку неме менен, мурунку шайлоо менен бир округда 300 000 адам, 500 000 адам жашасын, макул. Ошондо деле ошончо эми неме да, ал кичинекей эле жер болуп калып атпайбы. Ошол жерге барып иштеп бере албаса 4 жылда, азыр жүрөгү түшүп отурса, мен өтөмбү, өтпөймүнбү деп жүрөгү түшүп отурса, азыр ушундай адамдарга добуш дагы эле бере бергенге даярсыңарбы силер? Ушул суроо да. Азыр деле мен угуп атам, мен билем, жанагы куртка мурткаларын алып кетип, иши бир амалдарын тапкан атат да азыр делечи, шайлоону өтүп кеткенгечи. Менин бир эле оюм бар да: ушул адамдарга, силер ушу 4 жылда ыйратып, бир кичинекей жерге иштеп кое албаган адамдарга кайра добуш бергенге даярсыңарбы силер? Мага бир досум чалып айтып атат. Менде Кыргызстан боюнча ушундай бүт айыл аймактарда, бүт жети дубанда тең досторум бар. Ошолор, ошол көбүнчөсү ошол досторумдун немелери, ошол жердин мындай лидер мнения деп койсо болот, ошондой балдар. Анан мага чалып айтып атат да, ушундай бир кандидат мага иштеп бер деп атат, досум, кандай кылайын деп атат да. Сразу эле айтып атам: эй, иштеп бербегиле, болду да, жетет да, 30 жыл иштеп бердиңер го. 30 жыл ошол өзүңөрдүн балдарыңарды, өзүңөрдүн, мындайча айтканда, ошол округдагы байларды шайлап берип бүттүңөр го, жетет го деп ойлойм да менчи. Андан көрө ошолор, ошол айыл аймактардын, ошол жети дубандардын баягы мындай алды күчтүү аксакалдары, балдары, силер дагы кошулуп ошол жерде, эми мен ишенбейм ошол жерде жакшынакай кандидат жок экенинечи, мен ишенбейм. Бар. Кыргызстанда Кыргызстан үчүн иштеп берем деген балдар, кыздар толтура. Ошолорду бир чогулуп, сүйлөшүп туруп, ошолорду бир шайлап бергиле да. Деги айланайын, заман деле өзгөрдү, мурун андай болчу эмес. Азыр президентибиз деле айтып атат: эй, таза шайлап бергиле деп атат, элим деп суранып атат, таза шайлап бергиле, анан 5 жыл налыбагыла шайлап алып депчи. Бүт баары силердин колуңарда да. Бир аракет кылып, баардык Кыргызстан боюнча дебейм, бирок кээ бир округдардан эми чыгарсаңар болот мындай сүйлөшүп. Аны дагы силер ошентип туура, чындык менен, адал менен шайлап берсеңер, шайласаңар, аны дагы, ал дагы адал менен иштейт. Андан дагы адал менен кайра сурап алсаңар болот, сен эмнеге шайлап бердик элек депчи. Эми бул шайлоонун билинбегени менен Кыргызстандын келечегине абдан көп таасирин тийгизет да. Билинбегени менен эмес, билинип эле турбайбы, көрүнүп эле атпайбы эмне болуп атканычы. Мен силерди чакырып кетет элем, ушул шайлоого аракет кылып бергиле, кыргыз элим, силерден суранам мен. Чыгаргыла жакшы чыгаан чыгаан кыздарды, чыгаан чыгаан балдарды чыгаргыла, алар силер үчүн иштеп беришсин. Чоң рахмат.